Таңдар атып, нечен күндөр кечкирсин, мезгил өтүп, кийген кийим эскирсин, тагдыр бөлүп тарасаң да туш тушка, айтчы, кантип бир тууганың эскирсин? Мейли, сүйгүн башкаларын жактырып, гыйбат кылсын, ушакташсын, жеткирсин. Достор болот алысташкан, касташкан, айтчы, кантип бир тууганың эскирсин? О, Жараткан, ыйман бергин эскирсин. Жамандаган бир тууганды сен кимсиң? Жетсе дагы башың көккө, булутка, бир бооруң го тууган кантип эскирсин? Эркектердин бейиши энесинин бутунун таманында деп айткан, аялдардын бейиши күйөөсүнүн жылмайган кабагында деп айткан. Муну айтып жатканымдын себеби жаныңдагы күйөөңдү кейитпегин дегеним. Кейитпесең, ал демек периштесиң дегеним, периште болсоң, түбөлүк бейиштесиң дегеним. Баары бир турмуш чүнчүтөт, бакыттын көбүн үркүтөт. Башыңа азап түшкөндө апаңдан башка ким түтөт? Жашооңо кээде түн түшөт, жактырбай баары түртүшөт. Арманың толуп турганда атаңдан башка ким түтөт? Балам деп карайт бат эле, эмне деген ыйык ат эле? Өрттөнүп күйгөн сен үчүн табылгыс бактым ата эне. Эй, адамдар, түшпө акча артынан, билем, тыйын кураларын жартыдан. Башың менен жер казсаң да, баары бир чыга албайсың койгон Кудай шартынан. Эй, адамдар, түшпө байлык соңунан, билем, сенин баары келет колуңдан. Томкором деп тоону дагы бир күнү чыгып калба адамдардын тобунан. Эй, адамзат, жонсуз ичиң таарыба, эртеби кеч барарың чын кабырга. Байлыгың да, бийлигиң да бүт калып, жалгыз гана ыйман болот жаныңда. Өзүм эмес, уулума деп санаба, байлык эмес, акыл сура балаңа. Эсси чыкса ошол сенин туягың жыйнаганды уучтап жатат талаага. Мансапкорлук билип алгын, жаман жол, ак кол эмес болуп калба арам кол. Кудайды эсте жок дегенде бир жолу адам болгун, адам бол.